Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз элим, урматтуу менен жердештерим. Мен бүгүнкү кайрылуум 31 август келе жаткан эгемендүүлүк күнүнө карата Токтогул шаарынын мэрине, жаңы мэрине Сапар Токоевичке кайрылмакчымын. Жана ошондой эле ыңгайлуу шарттын жетекчиси Качакеге кайрылам. Мына парктын ичин зымылдатыңыздар эми. Мына азыр могул видеому карап туруп көрүп койсоңуздар. Жарандар мага ушундай каттарды жөнөтүп атат. Ушундай мен Facebook баракчаларыма жазып атат. Парктын ичи талкаланып калыптыр деп. Өткөндө сессияда да айттым элем мен. Ошол жердеги жанагыл оюн зоокторду ойноткон машиналар бүттүгү бекер жүрөт, жана поезддар, жана башка оюнчуктар. Ошол боюнча дагы атайын биз сессиянын жыйынтыгы менен токтом кабыл алганбыз. Ошол токтомду дагы эске алыңыздар. Мына ошону азыр жакынкы убактарда мен бир сыйра дагы текшерип чыгам. Ошону да көзөмөлгө алыңыздар. Анан бир майрамдык маанайды көтөрүп бир зымылдатып тазалаңыздарчы. Качаке, ушул видеону сиз Кудай буйруса сизге жөнөтөм. Көрүңүз дагы эрте тез-тезден ошого реакция кылыңыздарчы. Анткени мусорлор каптап атат ошонун айланасындагы. Сапырылат, эки жагы болсо чаң, столдору сынган. Мына ошолорго чараларды көрүңүздөр. Атайын сваркабыз да бар, мынакей сварщигибиз да бар. Ошолордун баарын иштетиңиздер. Тендерлерди бат-баттан ойнотуңуздар, бат-баттан ишти кылыңыздар. Ошон үчүн келиңиздер 31 августка жакшылап аракетти кылып, мындай элдин маанайын көтөрүп, жана жерде тирлерди алыш керек. Тирлер да болбойт, өңдү бузуп ошол жерде мына парктын оозу парктай болуш керек. Ушу зымылдатып бир жана оюн зоокторду иштете турган болсо, өздөрүнчө бир орун таап бериңиздер ошолорго дагы. Ошондуктан Качаке, ыңгайлуу шарттын башчысы, убактылуу аткарсаңыз дагы сиз башыңызды салып, ошол жумушчулар менен кирип, жана майор Асанкановичтин үйүн тазалабай, парктын ичин зымылдатыңыздар. Мен сиздерден талап кылам, депутат катары, суранам дагы. Биз болсо достор, Кудай буйруса, жакшы бир акция жасаган атабыз. Ал акцияны кийинки видеолордон көрүп коюшуңуздарды суранам. Колдон келсе ушул видеолорду бөлүшүңүздөр. Мэриянын сотрудниктери, Качаке, жолбосо биздин мэрге жетсин, ишти кылышсын, аткаруу бийлиги аткарсын. Достор, аманчылык баарыңыздарга. Мектеп акциясы боюнча сиздерге жакын арада жакшы бир видео кайрылуу кылам. Көңүл буруп, коштоп коесуздар деген чоң ишеничим бар.